Кол чаап туруңуздар, катуураак, катуураак. Ой, рахмат, барбаңыздар. Арбаңыздар, саламатсыздарбы, ардактуу айымдар, мырзалар, урматтуу ага эжекелер, биздин коноктор жана ошондой эле жалпы стем достор. Баарыңыздарды бүгүнкү «Шайыр тапкычтар клубу» оюн долбооруна баарыңыздарды бир ирет кош келиңиздер деп коюуга уруксат этиңиздер. Рахмат. Бар болуңуздар. Анда эмесе мен көп күттүрбөйүн, дароо эле командалар менен тааныштырып баштайбыз. Оюндун шарттарын силерге түшүндүрөбүз. Биринчи болуп биатлон конкурсу болот, андан кийин фристайл, үчүнчүсү суроо жооп. Уруксат бериңиздер, биздин биринчи команда экономика жана башкаруу факультетинин «Эксклюзив» командасы. Экинчи команда автоунаа факультетинин «Космос» командасы. Үчүнчү энергетика факультети, «Комета» командасы. Жаратылышты пайдалануу факультети, «Дисней». Архитектура жана курулуш факультети, «Фаворит» командасы. Ош технологиялык университетинин жатаканасынан чыккан өзгөчө аты менен «Хайп» командасы. Жана ошондой эле Оштоонун гуманитардык технологиялык колледжинен келген «Асказоо» командасы. Бар болуңуздар. Өзгөчө сиздердин араңыздарда командабыз бар, калыстар тобу, Калбай Мазирбаев. Жана ошондой эле Ош тоонун сыймыктуу бүтүрүүчүсү, биздин устатыбыз, Ош шаарында эң алдыңкы тамада, алып баруучу Жоомарт Дооронбек уулу. Жана ошондой эле «Оригинал» командасынын жетекчиси, капитаны Жакшылык Аматов. Дагы биздин коногубуз бар. Бул Кыргыз Өзбек эл аралык университетинен келген жаштар комитетинин төрагасы Ыманбек Нурдинов. Жана ошондой эле Ош тоонун жаштар комитетинин төрагасы Нурмухаммед Мамасалиев. Ал эми эсептөө комиссиясында Ош тоонун жаштар комитетинин төрайымы Алибекова Токтайым. Конкурсу командалар, сиздерге түшүнүктүү кылып айталы. Биринчи чыкканда эле дароо үчтөн тамаша окуйсуңар. Түшүнүктүү болду э? Үчтөн окуйсуңар. Биатлон конкурсун баштап берет экономика жана башкаруу факультетинен келген «Эксклюзив» командасы. Лев Толстойду кыргызчага которгондо арыстан чанач болуп которулат экен. Бир кызык кыздар, эх, кыздар, кыздар, экинчиси көйнөк, экинчиси футболка, экинчиси туфли, экинчиси шакек, экинчиси саат, экинчиси шым, экинчиси сырга, экинчиси аюу, экинчиси эч ким бербеген нерсе. Биздин үчүнчү тамаша. Экономика жана башкаруу факультети, «Эксклюзив» командасы. Биздин Жакшылык акебиз 50гө чыкканда кантип ырдайт? 50 жаш белден күч кетели, бери бас. Эми эле сиздер, достор, жалгыз жүргөн карышкырды коёндор келип шакалт этип кетиптир. Мотивация алып алган чычкан бир күнү пилдерди чогулуп собрание кылыптыр. Ошол чычкан Жакшылык аке деп койсоң. Бир. «Комета» командасы, биринчи тамаша. Өзүнө катуу ишенген электрик кирлерин столбага жаят экен. Экинчиси, Ак Бууранын балыктары ар воскресенье бассейнге түшкөн, барып турушат экен. Үчүнчү. Кийинки команда, Дисней командасы, жаратылышты пайдалануу. Экинчи тамашабыз: рыга тили келбеген Роза өзүн Айша деп тааныштырат. Биздин акыркы тамаша: ноокаттын жолдору бай адамдын кыздарына окшош. Жүзү келбейт, бирок айла жок жүрөсүң да. Дисней командасы. Биздин биринчи тамаша: Жакшылык акын базарда таразанын үстүнө чыкты эле, таразанын маана 100гө көтөрүлдү. Элестетиңиздер, бир күн наушник адашып, зарядниктин тешигине кирип кетти. Деген адам мени сегиз киши талпан кылып кетти дептир да. Сегиз аяктан таяк жеген адам мени сегиз киши уруп кетти дептир. Фаворит командасы, жатакана Хайп командасы. Африкада бир топ ак тукумдуу кой короз менен ажырашып кетти. Көптөн бери тукум туубаган тоокторун эгасы УЗИге апарып текшертип. Урматтуу тамаша көрөрмандар, барсыздар, маанайыңыздар кандай? Биринчи маанайды көтөрүп, кол чабып алайлы, э. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, жакында гана ар түрдүү өлкөлөрдүн депутаттарынын арасында акча жеш боюнча чемпионат болуп өттүр. Жыйынтыгында үчүнчү орунду Кытайдын депутаттары, экинчи орунду Американын депутаттары, биринчи орунду Россиянын депутаттары алыптыр. Сиздер таң калып жатсаңыздар керек, Кыргызстан депутаттары каякта калды деп. Алар калыстар тобунда отурган. Жеткирип кел деп чоң энесине жөнөтөт экен. Красный Шапочка үйүнөн чыгып, домбутада сыртта турса, кашкырап кетип калыптыр. Үчүнчү тамаша: мурда ата энелер балдарынын суроосуна мындай суроо берип эле го: «Апа, мен каяктан пайда болгом?» — депчи. Ошол суроого ата энелери «Биз сени капустадан таап алганбыз» дейт эле. Азыр болсо жооп өзгөрүптүр, ошол эле суроого «Биз сени Сулайман тоодон таап алдык» дейт экен. Чоң рахмат. Командасы. Бириси кирген мына күйөрман, кол чабуулар кайда? Ойнойбуз ушул сахнада. Ай, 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 бириси сахнада мына күйөрман колдоп турчу сен да, кайда? Эх, Кара Оштунун сулуу кыздары, кандайсыздар? Эх, карагылачы, мына ар бир команданын өзүнчө бир күйөрмандары бар экен да. Мына карасаңар, эксклюзивдин күйөрмандары барсыздарбы? BBCнин күйөрмандары барсыздарбы? Көрдүң да, биздин, көрдүңөр да, биздин дагы күйөрмандарыбыз бар экен, э. Мына мисалы, биз Ошту университетинде окуйбуз, туурабы? Сен кайсы факультетте окуйсуң? Мисалы үчүн да, жигиттер, мен архитектурада окуйм да. Архитектурадачы, бир эле кыз бар, калганыбыз полный балабыз. Бир эле кыз? Кыз дажычы, ошол кыз дагычы, бир жумада бир эле жолу келет. Бир жолу эле келеби? Силер элестетсеңер. Элестетели. Салам алейкум, жигиттер, салам алейкум. Кандай келдиңиз, жакшысыңбы? Жигиттер, бүгүн Айда менен ким отурат эле? Мен отурам. Сен отурасың, мен качан отурам? Вторник. А кийинки жума, а кийинки жума келем, давай, жигиттер. Сен өзү сабаган эмес, кыз менен отурганы келе турбайсыңбы? Күчтүүсүң. Мынакей, жигиттер, бул жакта бир группада бир кыз бар экен. Мына автомеханик, автоэлектрикте окуган группаларда вообще кыз жок. Кыз жокпу? Мындай барабыз дагы, парада будто азып коюп отурабыз да. Кыз дегенде көзүңөрдөн шилекей агабы? Ооба, көзүбүздөн эмес, оозубуздан шилекей агат. Тык, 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 тык! Саламатсыңарбы, балдар? Эй, таң калбагыла, мен силердин эжекеңер болом. Мен Айгүл эжекеңер болом. Бүгүн биз моторду үйрөнөбүз, электриканы үйрөнөбүз. Айтокунов, оно борду алып берип койчу. Годовой айлык көп экен. Мен 16 кыздын ортосунан жалгыз окуйм да мен. Сен кайсы спецтесиң? Дизайнерди. Дизайн. Буларда айлар келип «Саламатсыңарбы, балдар» дейт го. Мен де келип алып «Саламатсыңарбы, кыздар» дейт. Ошол кезде эжекеге айткым келет: «Эжеке, мен баламын же көрсөтүп коеюн» деп. Анан кыздар коркутуп коебуз. Кыздар коркутуп коюм дейт. Кыздар не деп коркутат? Бычып коебуз деп. Эй! Рахмат, рахмат. Көрөбүз анда эмесе биздин алгачкы тамашабыз: жайлоодогу койлор А тамгасын айта албай калса, кандай болмок? Б, Б, Б. Мына айта алат экен. Бүгүн Россия телебизионунда сонун кино болуп эле. Ай, ух, сонун кино. Бул чеченип жап, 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 көздү жап, жап дейм. Пульттан, пульт, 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 кана пульт, пульт, пульт. Өчүрүп салайынбы же котороюнбу? Жок, сугун көйт, сугун көйт. Мен көзүм ачык да. Любой нерсени көрүп коем да. Эй, мен көзү ачык, сен менин шакиртим болосуң. Эми ишти баштайбыз. Мен көзүм ачык да. Ана жерде кубоктун жанында бир семиз, көз жымшык адам отурат. Так, могул жерде ким турат? Аты Кылым. Кылым, ушул Кылымдын үч баласы бар экен. Үйлөнүп го. Баягындай. О, сени тааныйм, сени тааныйм, сенин атың Айнура, сен... А? Аида. А, Аида, кечиресиз, сенин атың Аида, сенин баардык жериңди билебиз, сен любой нерсеңди айта бер, биз аткарабыз. Баягы сиз 3 жыл мурда айттыңыз эле го, 3 жылдан кийин үч балалуу болосуң деп. Ошо үч балалуу болдум. А, молодец, мен айткам сага үч балалуу боло аласың деп. Ошо үч балалуу болсун го, болдум. Эми кимге тием? Билбейм, ошончо Кылым менен нормально жүрүп атам. Рахмат. О, музыканттар биздин эмессиз. BBC командасы оюндун аягында эмне дейбиз? Бизге өнөктөш болуп Ош технологиялык университетине жана ректорубузга жана Рамис агайга жана Мухаммедкелерге ыраазычылык билдиребиз. Биз кайсыл жака барсак, биздин артыбыздан колдоп келет Ош университетичи. Мына костюмдарды дагы ректорубуз алып берди. Ана деп ойлойм. Сен чындыгына жараша сүйлөбө, кыздар сени караша, жылдызсың калса тура балаша, эй. Күндәм чыгабы? Мына карап туруп, андан чыгат азыр. Мой город Ош проводит шелкового пути. Сети раскинуты, мне не уйти. Все, что хотел, я смог тут разом найти. От мудрости до любви за караваном идти. Менин көк чайымдан чайымдан шилекейим куюлат кооздугума шарп. Алдыңыздарда көрмөндөр келбей калган эксклюзив командасы. Ассаламу алейкум, балбай агай. Туугандар, сахнага чыгып алдык, э? Кимде кандай жаңылык бар? Эй, жок, эй. Мен аны машинасына карабадым, дачаларына карабадым дегилечи. Айда. Эркектин намысын кармап кетти да, атам айткан дедим. Жүргүн да, бир жылдан боюңда бар, унутуп ал. Туугандар, азыр келип алып турупчу. Жашты келип эмесе келип кетиптир, э. Жашты кел десе эле, неме, мектеп ойго келет да. Ой, да, мозузда, да, мозузда. Мектептин астында пляждер бар эле го, чиркин өмүр. Ох, мозузда го, да, мозузда. Мектептин астындагы алма бактар. Мен сүйгөнүм Мәдинә бар эле го. Ооба, дамысың да. Кандайча дам? Эй, жок, ал пляж сатат эле го, э. Биз сөзүбүздүн башыны Амантур аканын сөзү менен баштайлы деп чечтик. Ушул сөз менен баштайлы чечтик. Жаным, өпсөңүз кайерден өбөсүз? Э, коюңчу, жаным, жок. Издеп калгам, эшик аркасында болом. Анда эмесе биздин кийинки тамашабыз роддомдо болгон окуя. Айсулуу! Айсулуу! Эмне болду, эркекпи, кызбы? Ох, жаным ай. Жылдыз. Не болду? Нейтрал. Кимге окшош? Чолпонкага да. Ана не кылды? Муну кыз роддомго келип алып, кыз болуш керек. Жакшылык! Ой, Жакшылык! Жакшылык! Жаным, эмне болду биздики? Эмне болду? Кыздар барбы? Достар, бар. Э, Кылычбеков, сен качан келип калдың? Тур, бар, чык башынан кел. Атаң кантип кирет үйгө? Атам киргенде кирейинби? Ооба. Жаным, эмне болду, баштайлыбы? Кайдагын айтпай, отур! Өзүңүз айттыңыз го. Так, сабакты баштайбыз. Кимдер бар? Кылычбеков. Мен, агай. Отурчу, сен адам болбодуң. Отур, эки. Ташбаев. Мен. Эркек, эркек. Үйрөн ушундан. Отур, молодец. Рахмат, эжеке. Жоголуп кет. Мухаммед, кандайсыз? Жакшысызбы? Мухаммед, азыр биз жашпыз да, сизден үйрөнүп алайын деп атабыз да, көчөгө кантип кирет ошону. Же биринчи мен кирип берейинби? Жакшылык экеден сураш керек эле. Макул, анда азырынча сиз көчөгө кирип туруң, анан биз. Анда эмесе биздин кийинки эле тамаша Титаниктин ордунда ректорлор болуп калса кандай болмок? Чыгасыңарбы? Чыккыла, тез, чарчап кеттим. Ким? Ректор болом дегениң барбы? Мен. Ким? Мен. Атасың жок. Ким? Жомарт ака, желание жокпу? Алдыңыздарда эксклюзив командасы болду. Кабайга чыктыңызбы? Чоң чоң рахмат. Космос. Чоң соо. Бүгүн оюнда баары солунда. Эй, досум, көңүл бургун биздин оюнга. Бүгүн сыната жети команда, анын ичинен биздин команда эң күчтүү оюнду көрсөтмөкчү да. Ассалам алейкум, достор! Мен деле бойлумун, мен деле. Э, стой! Мынтип талаша бербесең, мындай бойлуу красавчиктер бар. Э, кыпчылбачы. Кодопиш, мына чоңдор сүйлөшүп атканда мешать этпей турчу. Мен болом, макулбу? Мен болом. Э, мен болом. Мен болом. Э, стой! Мынтип талашып тура берсең, эч нерсе чечилбейт. Андан көрө залдан бир сулуу красавица кызды чакырайлы. Ошонун жүрөгүн ким бааласа, ошол капитан команда болсун. Кандай дейсиң? Макул. Анда залдан караштырайлы. Издейли. Э, жигиттер, оонан карап калчы. Кайсы, кайсы, кайсы? О, кара, кашын кара, бетин кара. Э, ал эркек. Э. Э, жигиттер, кыйналып отурбайлы, издебейле. Өзүбүз таанаган, өзүбүз билген Оштун красавица кызы Дүппе эжени алып чыгалы. Макул. Дүппе эже, чыгып берип коесузбу? Сүйлө, эже. Саламатсызбы? Азыр биз үчөөбүз сизге катарма катар катка түшөйбүз. Кимиңиз жакшы, өзүңүз белгилеп, даражаңызды көрүп айтып бересиз да. Саламатсызбы, чоң кыз? Саламатчылык. Сиздин атаңыз военный болуп иштебейт беле? Жок, неге? Сиздей бомбаны кайдан табам? Чоң кыз, сиздин атаңыз аптекада иштебей беле? Жок, неге? Мындай сосканы кайдан таптым дейм да. Вай! Өкөң тең жедире албадың окшойт чынында. Саламатсызбы, чоң кыз? Саламатчылык. Сиздин атаңыз космонавт эмес беле? Жок. Сизде жылдызды кайдан тапкан дейм да. Балдар, болбодуңар, эч ким жаралабайт. Мындай араңарда нормальныйраак мындай мачо барбы? Мачо бар. Мачо дейсиңерби? Кимби? Анда баарыңыздар мени караңыздар. Йо, эмси калашова. Сахнада бир кыз бар экен. Сулуулугу сактанды жарат экен. Балдардан сураштырып карасам, ошого мачолор жагат экен. Додон бакты, ал кыз мени чакырды. Кирип барсам эшиктен, кууп чыкпас эшиктен. Йо! Йо! Ассалам алейкум. Кандайсыңар? Өмүрүндө чупа чуптан башка эчтеке сурабагандар. Эй, сен кимсиң өзү? Мен деген Оштунун номер один пончечер болом. Пончечер. Э, анысы го, мейли. Эмне мээлик менен чыгып алдың? Эхе, жигиттер, азырынча мээликте, чоңойгондо геликте го. Э, жигиттер, чо там? Ау. А то кызыңар ништяк го, брат, а? Жигиттер, осы менин кызыңарбы? Общение печенье кылбайлыбы, а? Түлкү качты түзү менен, тайган колу изи менен. Татынакай кыз экенсиз, таанышсам дейм сиз менен. Атыңыз ким болот? Баба. Шарик точно бар. Атыңыз ким болот? Атым Зульфия. А, Зуля, Зулечка, Зульфия. Баркы жеген колдоруңуздан, эй. Зуля. Сүйек атын жазганча, менин атым тапанча. Азыр Зуля, Зулечка, Зульфия. Мынаны мындай кылалы, колуңузду берсеңиз, сиз секин менин сахнанын артына күтүп туруңуз, оюн бүткөндөн кийин секин барам. Зуля, Зуля, жду меня, жаным. Ким бул азыр чыккан? Э, бул декандын баласы, бош балдар деле роль жетпей калыпсың, кырсык койду. Анда эмесе, жигиттер, баштадык. Балдар, балдар. It on and make them wanna marry me. Get it on and make them wanna marry me. Көрөбүз, достор, ош тууга адашып келген студенттердин анонимдүү клубу. Уят болгон да. Э, мунун проблема эмес го. Э, ошол жигитим үйлөнүп атпайбы? Мен Нурматов Бакай. Мен өзү колуман любой кесип келет, өзү любой кесиптин ээси боло берем. Просто бул жака спорт залга келгем да. Анонимдүү клубка эмне тиешеси бар мунун? Ошо спорт залга да Рустам агай киргизбей атпайбы. Мен Ташболотов Бакуля. Мен өзү архитектура факультетинде жалаң балдар окуйт деп тапшырдым. Анан энергетика факультетине түшүп калбадым. Анан кийин ал жакта деле балдар көп. Бирок аяка тапшырсам, мода жүрөт го. Ошо нормальный жигит табыш керек болот. Мен Төрөканов Алмат. Өзү энергетикага тапшырайын деген, бирок о баягы кызды көргөндөн кийин жалаң кыздар окуган группада жүрөм. Мен фамилиям Сапаров Эльбурс. Мен деген бир жылдан беричи бир группада окуйм да. Бир жылдан бери журналдан фамилиям чыккан жок, э. Эльбурс, сен фамилияң бир жылдан бери биздин журналда жүрөт го. Э, сен өзүң неважный турбайсыңбы чындай эле? Фамилияң бир жакта, өзүң башка жакта жүрөсүң. Э, ошондо менин проблемам чечилди да, э. Ооба, чоң рахмат анда. Ошо мен аты жөнүм Мырзаев Бекболсун. Мен өзүм мындай компьютерде ойнойм деген элем да, окуйм деген элемчи. Анан эле бияка тапшыртып коюптур, келсем, сталь оңдойсуң, зым суласың дейт да. Ошо мынакей. Көрөбүз, достор, аябай тамашакөй үй бүлөдө болгон окуя. Жаным! Туулган күнүң менен, жаным! Рахмат! Мына сага подарка. Не, карасабы? Ооба. Э, там жаман тамаша болду, э, тамаша. Күлкүмүштүү болду. Көрөбүз, достор, ушул эле үй бүлө күйөөсүнүн туулган күнүндө. Жан, сиздин туулган күнүңүзгө атайын белек даярдап койбодумбу? Э, кана, көрсөтчү. Э, мен буну эмне кылам? Жан, боюбузду өлчөйбүз, боюбузду. Анда дагы бир кызга көңүл койгом. Сиздердин колдооңуздар менен мен ошол кызга өз сүйүүмдү арнап койсом. Бакуля, мен сени биринчи жолу столбанын үстүндө көргөндө эле сени сүйүп калгам. Бакуля, сен менин сүйлөшкөн кызым болгонго макулсуңбу? Алдыңыздарда энергетика факультетинен чыккан Комеда курама командасы. Өзгөчө оюн, өзгөчө номер, Комета командасы, энергетика факультети. Дагы бир ирет кол чабыңыздар келиңиздер катуураак. Комета командасы. Рахмат, дал ушундай жакшылап колдоп туруңуздар. Ассаламу алейкум, Ошту! Ассаламу алейкум, ШТК! Көңүлдүү күн! Кометаны күчтүүбү деп? Жок. Диснейди Не болду, жигиттер? Не кылды? Ала-Тоо, Ала-Тоо. А, Ала. Ала Тоо, Ала Тоо. Э, стоп, андай болбойт. Кандай Ала Тоо, э? Ала Тоо бар бул жерде. Жигиттер, токтогула, э. Мына сахнадан чыгып алып, мындай оюнду баштайлы. Өзүбүз ким менен каршы ойноп атабыз? Тажикстанга. Э, каяктагы Тажикстан? Жерде космос менен, бул жакта комета менен кошо ойноп. Э, жигиттер, андан көрө кимде кандай тамашалар бар? Э, менде бир тамаша эмес, бир тема бар да. Кандай тема? Мына Оштуда мындай карасаң, жалаң кыргыздар окуйт экен, жалаң кыргыздар жүрөт экен да. Ойчу, өзбектер бар, казактар жүргөн. Жок, ал жагынан эмес, мындай карасаң, Кыргызстанга президент түппөдү, Оштуга ректор түппөдү. Э, жигиттер, мына бүгүн командага капитан мен болом. Дони, сен менин оң колум болосуң, Жыкы, сен менин сол колум болосуң. Неге мен сол кол? Неге бул оң кол? Э, капитан айттыбы, сол болсун, сол болуп каласың. Мен болбойм сол кол, э. Эмне болбойсуң? Э, сен сол колду баттың эле. Бул сол кол. Сол кол, сол кол. Эй, балдар, оңуңарды токтоткула. Мен бүгүн сүйүүгү таптым. Беркесең жылсын. О, Зуляны көрдүң да. Мага жок. Башың жок да сенин, көкме. Бул Зуляжы, о, бешинчи курс ал Зуляжы. Антип эмесе, ушундай көңүлдүү маанайда Дисней командасы оюнду баштады. Спортсмендер финалда кантип элестетет? Мен Жоломан. Yes, 100 000. Yes. Бир бөлмөлүү квартира. Yes, Toyota Camry. Oh, минус 100 000. Oh, минус Toyota Camry. Эй, стоп, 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 братан, квартира калсын. Кыздар жигиттери менен сүйлөшүп атканда айта береби, жаныңда болбосом эмне кылат элем деп. Эми көрөбүз кызынын жанында. Жаным, бүгүн сага жактыбы? Ооба, жан, аябайсыңбы? Жакшы эле болду. Жан, О, сиз телефондо күндө эле айта бересиз го. Не деп? Жанымда болуп калсам эмне кылат элем, эмне кылат элем. Эми жаныңыздамын, эмне кыласыз? Серьезно? Серьезно? Титаник тасмасын баарыбыз эле көргөнбүз, э, достор. Эми элестетебиз, ошол Титаник тасмасында биздин ректорлор катышпаса кандай болмок? Ким бар? Ректор болом деген ким бар? Добро барбы ректор болом деген? Алло, агай, что там, желание барбы? Көрөбүз, достор, медфактын биринчи курс студенти практикада. Саламатсызбы? Даярсыз, а? Болду? Жок, бул эген баштады. Колуңузчу? Ой, болду. Болду, болду. Рахмат. Эми ушул эле көрүнүш төртүнчү курстун студенти кандай практикада? Жазбажан? Жазбажан? Даярсызбы? А? Шымды чечебиз. Ускаман, ускаман. Андан көрү келдиң. Апаттан, коньяктан, арактан, көчөдөгү мастардан, мойлосу бар кыздардан. Бойдокмун дешкен, токумун жешкен, сулууга жолукпай, кутуруп олукпай. Көчөдөн ит каппай, башымды бит баспай, девушкамдын зарынан, алыстардын эки үч басынан Кудай сактасын. Аз да болсо да жүзүңүздөргө жылмаюу тартылган астыңыздан Дисней командасы. Көпкүндө кармалган эжекти токточу деп акырдан чуркалган кыйнап. Акжол. Акжол, сен сахнаны көргөн баласың го, досум. Алыстарды карачы, кандай адамдар келипти. Так, жакшылык. Сен эмне сурап атасың? Өткөн күнү көрдүң го? Не болду? Оштун мистерин аныктагандар. Өзү ким алды? Аттан бир бала алды го. Факт эмес, факт эле. Ким алды десе? Ким алды десе? Бизи 3 жыл фабрика, 2 жыл жогорку лигада ойногон Оштунун курама командасы да. Оштунун курама командасы. Ал президенттер бар өзү. Эме алигидай. Жок эле деп салчу. Атаандаштардан кимдер бар? Атаандаштардан эң эле атаандаш бизге Асказов. Асказов. Баягы бычырап көп болуп калган командабы? Ал өзү да, ал өзү. Асказов демекчи, мени Шоң келди эле тоодон, чакыра албайлыбы? Шоң ата. Салам алейкум, кандайсыңар, балдарым? Жакшысыңарбы? Менин көзүм такпады. Микрофонду. Кимдер отурат? О, жюриде кимдер отурат, э? О, ортодогу. Ортодогуну айтчы. О, баягы жакшылыкта ака, не ака? Кайсы жакшылык? Тамашалоочу Амантов ойноп жүргөн. А, кичпириш, аны жаш жигиттер мен отургузганмын да, э. Жаман ойлобогула, просто бул эми көтөрүлүп келаткан. Анан мен муну жакшы акчага отургузуп кеткен. Жакшы ойлосоңор, майли, балдарым, силер баштагыла, мен кете берейин, а? Ата, үйүңүз бар эле, билеп кетпейсизби? Балдарым, мен карыдым. Менде күч жок, кубат кеткен. Өзүңөр ойной бергиле. Анда эмесе фаворит курама командасы биз баштадык. Поехали! Достар, бизде алгачкы тамаша моундай болсун, Оштун китепканасындагы өзгөчө жигит. Так. Ака, мен сизди жанатан бери байкап турам да, сиз ооруйсузбу? Жок, жакшы, эмне болду? Неге сиз оң колуңузга түкүрүп, сол колуңуз менен китеп ачып атасыз? А, адашып кеткен турбаймынбы? Бизде түшүнүксүз тамаша, өзүңүздөр түшүнүп алгыла. Айтасыңбы? Айтасыңбы дейм? Айтпайын дедим го. Айтчы! Достар, бизде кийинки тамаша склероз кыз жигит. Качан келдиңиз? Качан келдим? Жан, мен сизге бир нерсе айтайын деп отурмун. Азыр эстеп алайынчы. Качан келдиң? Качан келдим? Жан, мен сизге бир нерсе даярдап турмун, азыр эстеп алайынчы. Мындай шама жакшы да? Качан келдиң? Капитан Тойбосов. Качан келдим? Ал силерди. Скальпель. Скальпель? Скальпель. Эмне ал? Билбейм, кашык бычак болсо керек. Бычак. Оору кана? Ким? Касал кана, касал? А, мына жатат го. А, скальпель. Несі ауырады бұның? Кимди? Кесел, несі кесел? А, бул шамалдап калган эле бул. Е, бұны кімге істеді? Е, эмес. Балам, балам, не кылган? Е, Качан келип силерге? Курама командасы болдук, биз баштадык. Рахмат. Архитектура жана курулуш факультети фаворит командасы, Хайп командасы. Адыңызды айтат. Тургузай. Тур, бол, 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 бол. Сахнада кичине сүрдөп атат да, кичине. Сахнада сүрдөбөш, балдар. Мындай, биз план боюнча бешөөбүз элек го. Давай, ошону чакырып. Мына бир, мына элдин арасынан, мына көрүүчүлөрдүн арасынан бирөөнү тандап алайлычы. Туура айтасың, туура айтасың, өзү бешөө болуш керек. Болбойбу? Ал кыз, болбойт, ал узун экен. Болбойбу? Так, ким бар, ким бар? О, тетигичи. Ал жигит, вообще жашабайт го. Жашабайт, а? Болбойт. Кудай турат ону, Кудай берди. Кудай берди. Хай! Кудай берди. Жүр, биз менен бешинчи адам болуп тамаша ойночу. Жүр дейм, биз менен ойночу, Кудай берди. Чыкпа. Бол, чыгайын. Кудай берди, жүр ойноп койчу. Кудай берди, кыргыз качан бири-бирин таштачу эле? Кыргыз качан өз досторуна жардам бербеш керек эле? Сен деген таланттуусуң, Кудай берди. Сен чыгышың керек. Брат, от души сөздөн жүрөккө тийди деп кой. Но серьезно чыкпайм бирок. Токтогула, анда экинчи вариант. Давай, качы, качы. Кудай берди. Сага бир нерсе көрсөтөйүнбү? Не көрсөтөсүң? Мына карай. Урун. Биз менен тамаша ойносоң, ушунун баары сага. Мага. Ооба, өзүң жалгыз жейсиң. Өзүң жалгыз жейсиң. Точно мага. Точно сага. Алдап кетпейсиң, а? Алдабайм, алдабайм. Жүр. Бүгүн жеймин анда. Жүр, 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 чык, чык, чык. Кол чаап коесуң. Балдар, балдар, биринчи эле жаныбарлар жөнүндө тамаша ойнобойлу. Чындап тамаша. Тура, тура, тура. Чыңгыз, сен зоопаркта болгонсуңбу? Ооба. Кайсы капаста жаттың? Байке, эмне кылып жатасыз? Колуңузду алыңыз. Карындаш, жыгылып кетип жатам, азыр карап турбайынбы? Байке, азыр 3гө чейин санайм, колуңузду албасаңыз. Алдасаң не кыласың? 100гө чейин санап тура берейин. Өркам, сага 1000 сом берем да. Түшпөйсүзбү, а? Вообще түшпөйм. Албайм анда. 900, 800, 700, 600, 500, 400, 500, 400, 500, 400, 500. Канчага бересиз? Өркам, сага 1000. Албайм анда. Улантабыз, достор, биз көрүп жүргөн милиционерлер кандай иштешет? Шыңғыр, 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 шыңғыр. Келдеп турбайбы? Алло. Ана, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Милиция кана экен? О, милиция кана. Мен уурдап алган уюму уурдап жүрдүм. Шоф, мага эмне чалдасың? Бир-бир болуп тур да, өчүрүп кое бер. Ой. Шыңғыр, шыңғыр, дагы чалдап коюп. Алло. Алло, о. Проблемалар чечип коеюн. Кандай проблема, эже? Мурса үстүнөн эне эки жылга киши тоолоп кетип атат. Азыр чечем, эже. Алло. О, ошо. Карабайсыңарбы, мосттун үстүндө эки жылангач эркек, бир аял кубалап жүрөт экен. Болду, болду, аз кийин табыз, аз кийин табыз. Банка. Банка. Канакей. Я сел. Ой. Белек, сага суроо да. Эгер сенин өмүрүңдүн бир четин дагы кемитпей кино кылып тартса, үй бүлөң менен көрүүгө макул болот белең? Ой, аны монтаждаш керек да. Ушул эле суроо сага, эгер сенин жашооңду тартса, көрөт белең? Ой, уят, болбойт көргөнгө. Көрдүң. Кечириңиздер, достор, биз да силердей болгон пендебиз. Сахнада кичине катачылык этсе, кечирим сурайбыз. Теппеген тамашаларыбыздан күлгөнүңүздөргө чоң рахмат. Биз оюнубуздун акырында көпчүлүккө таанымал болгон мыкты сөздөр менен аяктап койсок. Биздин коштошчу маалыбыз келди, балдар. Эртең көрүшөбүз. Жакшы калгыла. Ассаламу алейкум, достор! Ассаламу алейкум, урматтуу! Азык түлүк кымбаттап, сессиялар башталып, курсун көтөрүп алган ага эжекелер барсыздарбы? Не болду? Э, стоп! Ассаламу алейкум, кандайсыңар, айылдан келген студент достор? Э, айылдан келген, стоп! Не? Улан, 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 эмне? Бирок силер жебесиңер, мен жей турган адам табам азыр. BBC жигиттери, каякта жүрөсүңөр? Бияка чыгып. Оштун атынан дайыма BBC чыгып жүрөт. Эч ким эч бала бербесе дагы, жок дегенде продукт берип коелу. Нанды бер, нанды. Нанды чыгар. Ал берсе? Бара бергиле болду. Э, нанды бер. Э, напсиң жок экен, досу сенин. Э, аман тур ака. Биз сизди аман ойлогонбуз, ака, бияка чыгып коюш. Ака, мына нан сизге. Мен сиздин өзүңүздүн тилиңизде берейин нанды. Стоп, стоп, стоп! Не? Э, мына кылганың болуптур, майлы, жакшы, айылдан алып келипсиң, жакшы ниет мененчи. Мынау кебете эмне? Не, бул студенческий форма? Э, мына студенттер мына бизге окшоп кийинип, жакшынакай кийинет да. Сен айылдык болуп келип алыпсың го, э? Э, мына жакшынак карагыла. Мындай форманы ош муда кийет. Мындай форманы мына ош туда кийет. Э, мына ишенбесең, ишенбесең. Туну бир айланчы, ишенбесең, мына отурган жерлерден кара. Баардыгы меникинде студенческий форма, көрдүңбү? Жок. Бирок чындап, э. Мен балдардын чөнтөгүндө сигарет. Эй, аны айтпа сен, эй. Айтпайлы. Бирок мындай чындап алып караганда, студенттей кийинбейт экенбиз да. Макул, форманы життен коелу. Життен мына актовый залды карасаңар, мына сахнаны карасаңар, сонун экен, э? Вообще сонун. Ойносоң, ушундай актовый залда ойнолук. Ооба, ошон үчүн, жигиттер, мына сахнада турганда ойноп, ойноп жыргап алгыла. Неге? Ушундай университетте актовый зал бар экен, сахна бар экен. Биз келген колледжде актовый зал жок. Тура айтасың. Жанагы азамдардын туалетинен бери эки этаж. Биздин колледжибиз эки этаж го. Кирип чыккан баратасынчы. Үчөө машиналар зып зып зып, жашыл акам зып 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 кирип чыгат. Э, биздикинде бир эле барат. Ооба, эки студент келсе, кып чыгып калат деп кой. Э, физкультуранын жанагы келип, тууга келип ойнойсуз площадкага. Бизде жок. Мына туудагы студент балдар, кыздар, биздин колледжде окуучулар, орто билимдүүлөр чыгып эле бизде. Жигиттер, акыры биздер алганбыз го. Колледжден карап аласың да. Э, айланайын, агай. Каяка чыгып, түнү менен каяка жүрдүңүз? Кандай, каякта жүрсүң? Жакшылык досум, тааныйсыңбы? Ошо менен тойдо жүрдүң. Жакшылык мененби? Ооба. Кээ көп мен башымы оорутпай, көп сүйлөбөйчү, чай кой тез тез. Э, кичине кудайды карап сүйлөсөңүз, Жакшылык кечээ түнү менен тойдо эмес, биздин үйдө болду. Ай! Не дейсиң? Жан тамаша! Мына ушундай жагымдуу маанайда биздин экинчи тамашабызды коебуз, достор. Окуп, окуп, практикага жаңы чыгып, биринчи жолу сабакка кирген мугалим. Сүйлөбүз багы. Агай. Эмне карайсыз, бир бала эмеспи? Значит, мени бабушкасың. Ошол да. Саламатсыңарбы, окуучулар? Мен агайыңар болом. Достор, маанайыңыздар кандай? Бир кол чаап койсоңуздар, маанайыңыздар жакшы болсо. Маанайлар. Мен бир болуп кыйкырганына караганда кийин келечекте мыкты тамада болот окшойт, а? Ошондой окшойт, брат, ошондой окшойт. Жакшы. Эже, бир суроо: балаңыздын аты ким койдуңуз? Кылым. Кылым койдуңуз. А, жакшы, жакшы. Кылым, кылым, кылым. Эже, неме да, дагы бир суроо берейин дедим да. Сиздин өзү канча балаңыз бар? Кудайга шүгүр, 15 уулум бар. Ай, 15 уулуңуз бар? Ооба, шүгүр. Анда дагы бир суроо берейинчи, эже. Сизге бир эле неме 15 уулум аты жакшы да, неге дебейсиңби? Кылымбас, чай ич десең, 15 кылым келип бир чай ичет. Кылымбас, жат десең, 15 кылым келип бир жатат. Кылымбас, тур десең, 15 кылым келип бир турат. Сонунда. Бирок бир жагынан, эже, жакшы экен, а? Неге? 15 таш деген болуп атпайбы? Сонунда, сонун. Бирок бир жагынан жакшы экен. Бир кылым керек болсочу. Атасынын фамилияларынан чакырам. Достор, элестетебиз, Ош технологиялык университетинде сабак, башкача айтканда, пара болуп жаткан жерден комиссия келип калса, кандай болот? Амат, сен дайыма ушундайсың. Неге окубайсың, э? Сен мүмкүнчүлүгүң болгондо окуп койбойсуңбу? Отур сага эки. Саламатсызбы? Биз Билим берүү министрлигинен келип эле окуучулардын билим сапатын эме текшерүү боюнчачы. Журналыңыз кана? Журнал. Мынабы? Жаман сонун журналыңар бар экен, а? Азыр бир студентиңизге суроо берип текшерип алайын, э? Аматов жооп берсинчи. Амат. Бул Аматов эмес, э? Жок. Бул, э? Макул. Дүйнө жүзү боюнча канча океан бар? Төрт. Азаматына беш коюп койдум. Макул, эшикке чогулушка киресиз, мына журналыңызды толук саламатсыз. Эжеке, айттым го, окубай туруп деле беш алса болот деп. Мына. Урматтуу студенттер, араңарда мындай үйлөнгөндөр же турмушка чыккандар барбы? Жок окшойт, а? Макул. Анда, достор, көрөбүз жаш үй бүлөдөгү аябай кызыктуу окуя. Жан, Ау. кекс кылгым келип атат. Жан, кекс кылгым келип атат. Бар, кыла берчи. Эй, жан, жаман жестко жардамыңыз керек болуп атат. Кандай жардам? Э, кекс кылган правда түгөн болуп, басып правда келсиң. Урматтуу көрөрмандар, алдыңыздарда колледжден келген Астык Куклама командасы болду. Чоң чоң рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу ШТКнын күйөрмандары жана катышуучулар. Биздин төмөндөгү суроо жана энергетика факультетинен чыккан Ташболотова Бакуля чындыгында кыз болуп калса, кандай кыз болмок? Азыр команда сурооңузду кайталап коесузбу? Эфтен чыккан Ташбалтаева Бакуля натуральный кыз болсо, кандай болмок? Не болду, ака, анчалык окууга кызыгып? Архитектура жана курулуш факультети, Фаворит командасы. Ташбалтаева Бакуля натуральный кыз болсо, кандай болмок? Раша таратты кызган кыз болот эле да. Эксклюзив командасы. Суроо. Ташбалтаева Бакуля кыз болсо, кандай болмок? Кекс кыз болмок. Космос командасы. Сурооңузду кайталап коесузбу? Эфтеги Ташбалтаева Бакуля натуральный кыз болсо, эмне болмок? Оштун общий сугармак да. Жатаканадан Хайп командасы. Ташбалтаева Бакуля кыз болсо, эмне болмок? Точно меники болмок да, так. Нормально, мени сураңыз го. Сразу бербейсизби? Сиз натуральный кыз болгондо кандай кыз болмоксуз? Же көргүңүз келет. Университеттин аркасында күтөм. Сүй командасы. Суроону кайталап койсоң. Суроо кайталап. Бакуля келген. Даярданып алып туруп эле артына дöndүм. Ташбалтаева Бакуля кыз болсо кандай болмок? Бакуля, бир кадам чыгып койгун. Ажарадай соска кыз болмок. Кийинки суроо жок. Көңүлдүү күн баарыбыздарга. Негизи бүгүн университетке келип, колдон келишинче күлүп кетип атабыз. Жакшы оюн болуп атат негизи, бар болуңуздар. Мен эми баягы кичинекей бир жаңылмач айтам, узунураак болот, бирок ошону өзүңүздөр түшүнгөндөй кылып айтып берсеңиздер болот. Бул балким күлкүнүчтүү болоттур, балким кандай болот, өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Оңой эле жаңылмач, угуп туруңуздар жакшылап. Турдубай түштө тултуңдап турду, тооктордун күйөөсүн таяк менен урду, тамдайлантып далайга кууду. Кукулдайт короз жактырбай чоону, Турдубай жалкы түшүнбөй муну, таш менен таам айтак башка урду, канадын урду, өлгөнүн көрүп көңүлү сууду. Ушундай да. Турдубай түштө тултуңдап турду, тооктордун күйөөсүн таяк менен урду, тамдайлантып далайга кууду, кукулдайт короз жактырбай чоону, Турдубай жалкы түшүнбөй муну, таш менен таам айтак башка урду, канадын урду, өлгөнүн көрүп көңүлү сууду. Баш кийим берчи мага. Что-то окшошпой атат. Эми карап туруң эми. Туудубу, куудубу? Өзүм ойлоп калдым да. Сразу кайталап коесузбу? Мындай кылабыз, жигиттер, мен жаңылмачты айтам, силер түшүнгөндөй кылып жакшылык кылсаңыздар, бул жерде өзүңөрдүн логикаңар иштесеңер, жакшы оюн болот. Оңуздар. Турдубай түштө тултуңдап турду, тооктордун күйөөсүн таяк менен урду, тамдайлантып далайга кууду, кукулдайт короз жактырбай чоң, Турдубай жалкоо түшүнбөй муну, таш менен ташка урду, жыгылды короз, канадын урду, өлгөнүн көрүп көңүлү сууду. Турдубай болуп туруп эмне кыласың мен турганда? Сурооңузду микрофон чекет. Кайталап койсо, Аскозо командасы. Сурооңуз кайталап. Турдубай түштө тултуңдап турду, тооктордун күйөөсүн таяк менен урду, тамдайлантып далайга кууду, кукулдайт короз жактырбай чоону, Турдубай жалкы түшүнбөй муну, таш менен там айтак башка урду, канады мурду, өлгөнүн көрүп көңүлү сууду. Ака, Турдубай тургуза албай яман эле кыйналдыңыз го. Мына тургузуп коет Турдубайды. Сурооңузду кайталап коесузбу? Турдубай түштө тултуңдап турду, тооктордун күйөөсүн таяк менен урду, тамдайлантып далайга кууду, кукулдайт короз жактырбай чоону, Турдубай жалкы түшүнбөй муну, таш менен там айтак башка урду, канадын мурду, өлгөнүн көрүп көңүлү сууду. Ака, туруп туруңуз, Зуля эжеге айтып алайынчы. Зуля эже, сизди чотон мына кызым айтат. Саламатсызбы? Киев факультети Дисней командасы. Башынан кайталап койсоңуз. Турдубай түштө тултуңдап турду, тооктордун күйөөсүн таяк менен урду, тамдайлантып далайга кууду, кукулдайт короз жактырбай чоону, Турдубай жалкы түшүнбөй муну, таш менен там айтак башка урду, канадын мурду, өлгөнүн көрүп көңүлү сууду. Ака, сиздин жаңылмачыңызга эч ким маани бербейт деп, азыр бар, баарын көзү мынада да. Архитектура жана курулуш факультети Ковалев командасы. Сурооңуз кайталап. Турдубай түштө тултуңдап турду, тооктордун күйөөсүн таяк менен урду, тамдайлантып далайга кууду, кукулдайт короз. Токто, токто. Мына шашпай айтчы. Кулак оор, каттыгыраак айт анан. Турдубай түштө Күлбөйсүңөрбү? Мен атайын силерди күтүп атам. Айта берем. Турдубай түштө тултуңдап турду, тооктордун күйөөсүн таяк менен урду, тамдайлантып далайга кууду, Кокулдайт короз, жактырбай чоону, Турдубай жалкоо түшүнбөй муну, таш менен таамай так башка урду. Канады мурду, өлгөнүн көрүп көңүлү сууду. Э, балам, менин да оюм мынага кетип калды сен угуп аткандачы. Хайп командасы, бизге дагы шашпай айтып берсеңиз. Турдубай түштө тултуңдап турду. Болду, турбасын экен, болду, жата берсин. Болду, рахмат. Анда эмесе Микрофон Бакуляны көргөндөй эле иштеп кетти го. Ассалому алейкум, ардактуу жаштар. Бир суроо берейин, ардактуу командалар. Мен анткенде арыктайм. Бир күлгүлөчү берем, үстүмө күлгүлөчү. Болушунча. Факультеттин ичине командасы. Сурооңуз кайда койсоңуз? Мен анткенде арыктайм. Бакуля арыктатат го дейм. Архитектура курулуш факультети, «Фаворит» командасы. Мен анткенде арыктайм. Жакшылыкка, сиз арыкташыңыз үчүн кайнатаңыз касапканада иштеш керек да. Иштеп капа элеңиз деген ой. Майли, капа болду. Менен хоп, ха, хоп, ха дешим келет. Адам катайын. Так. Ака, сразу кос. А? Сразу кос. Болду, болду. Мен башка нерсе угуп алдым. Мен анткенде арыктайм. Эме, ака, арыкташы эме сизге келди. Болду, а? Эч ким билбедиби дейм. Болду окшойт. Болду, а? Рахмат. Рахмат. Достор, мен студенттик жашоо боюнча эле. Пирожки эмнеге кымбаттап кетти? Экс командасы. Пирожки эмнеге кымбаттап кетти? Жакшынакай азыраак жесе арзандап кетет деп. Хайп командасы, сурооңузду кайталап кетсеңиз. Пирожки эмнеге кымбаттап кетти? Жакшылык арыктасында кымбаттап кетти. «Фаворит» командасы. Пирожки эмнеге кымбаттап кетти? Ай, балам, о куу жакта пирожки кымбат окшойт да, бизде арзанчылык эле болуп атат. Ассалому алейкум. Алейкум командасы. Пирожки эмнеге кымбаттап кетти? Миякта пирожки кымбат болушу мүмкүн, саат 8де эле Домбута жакка өтсөңүз арзан эле. Ити факультети. Пирожки эмнеге кымбаттап кетти? Азыр доллар көтөрүп атат да. Суроону кайталап коесузбу? Пирожки эмнеге кымбаттап кетти? Биз студенттер көтөрүлүп кеттик да. «Космос» командасы, сурооңузду кайталап коесузбу? Пирожки эмнеге кымбаттап кетти? Мына элестетсеңиз, мына Бакуля болсун, мына пирожки болсун, экөөнүн кимиси бар? Деп койсоң. Рахмат, Нурманбек Нурдинов, ыраазычылык билдиребиз. Анда Университет менен жалпы студенттери, командалар, менде суроом мындай болсун: сессия качан башталат? «Фаворит» командасы. Сессия качан башталат? Чолпонка, бар, музыканы кое бериң эле. Чолпонка. Бол, жетет. Бол. О, агайлардын акчасы түгөш керек да, сессия башталышы нормально болбойсузбу? Эксклюзив командасы. Сессия качан башталат? Ушуну төрө болуп өзүңүз билбейсизби ошону? Саламатсызбы, аке, кандайсыз, жакшысызбы? Сурооңузду кайталап коесузбу? Сессия качан башталат? Мына жерде кайсы командада бала айтты көтөрүлүп кеттик деп. Ушу студенттер түшкөндө мугалимдер баштап секен билип койсоңор көңүлгө. Ошондо бизге айтты, кайталап койсоңуз. Сессия качан башталат? Э, ака, тамашаны бүтүрүп коюп, биз барганда башталат. Хайп командасы, сурооңузду кайталап коюңузчу. Сессия качан башталат? Сессияны эстетпеш керек эле да. ИТ факультети, суроону кайталап коюңуз. Сессия качан башталат? Эми былай келген эле, сессияны эстете бериңизчи. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Болду окшойт, э? Нурмухаммед Мамасалиев. Урматтуу калыстар тобу. Рахмат. Бүгүн жана ошондой эле жаштар комитетин баштаган Нурмухаммед Мамасалиевдин командасына терең ыраазычылык билдиребиз. Аны менен катар уюштуруучу топ, чоң рахмат сиздерге. Бул жерде командаларды даярдаган Амантур Орунзалиевке чоң рахмат. Анда эмесе барсыңарбы? Болсоңуздар. Дагы бир жолу кутмандуу күн, урматтуу студент достор, жигиттер, азаматсыңар. Жетекчиси Жакшылык Аматов, келиңиз. Биринчи бир эң мыкты оюн болду деп эсептейм. Бул негизи Ошту баарына эле сиңип калган, баарына ушул КВНщиктердин уюгу болупчу. Мына бүгүн кийинки поколение деп коелу, поколение келип атат экен, эң жакшы, эң мыкты. Бизден кийин команда чыкпай калган болчу негизи. Универсал, оригинал болушунан кийин чыкпай калды. Эми мына мен азыр бул жерде көрүп атам команданы, бир татыктуу бир сборный команданы көрүп атам ушул балдардын ичинен. Жолдорун ыңгайын таап, команда курап дегендей, эң чоң көйгөйлөрдүн алгач чыкканда ошол команда таап чыгуу көйгөй турат, ошол көйгөйлөрдү басып өтүшүңүздөр менен. Анан мен өзгөчө баса белгилеп айткым келет. Мен Оштууну тамашоо менен тааныгам. Комитеттин төрагасы, кайрылсаңыздар болот. Жана ошондой эле төрайым отурат, Алибекова Токтайым. Анда эмесе калыстар тобу даяр болгон болсоңуздар, мүмкүн болсо сиздерди сахнага чакыралы, келиңиздер. Академик Муса Мырзапаязович Адышев атындагы Ош технологиялык университети жаштар комитети, Шайыр тапкычтар клубу жаштар комитетинин кубогу. Бүгүнкү оюнда командалардан өзгөчөлөнүп, эң мыкты тамаша номинациясы менен Комета командасы сыйланат. Бүгүнкү оюнда эң мыкты оюнчу номинациясы менен Касымалиев Ырыскелди сыйланат. Рахмат. Бүгүнкү оюнга активдүү катышканы үчүн Асказо командасы сыйланат. Жана ошондой эле диплом менен активдүү катышканы үчүн Фаворит командасы сыйланат. Активдүү катышкандыгы үчүн Эксклюзив командасы. Бүгүнкү оюнду жогорку деңгээлде уюштурганга аракет кылдык. Командалар мыкты. 2-3 жылдык тынуудан кийин дух бар. Буюрса дагы мындан чоң иш чараларга катышабыз. Эми Оштунун атын дагы университеттердин арасында дагы коргоп бергенге аракет кылабыз. Бүгүнкү ушул оюнду калыстыгы менен баалап, калыстар тобуна терең ыраазычылык билдирели. Бир кол чаап коюңуздар. Анан баардык иш чараны уюштуруу бул оңой жумуш эмес. Албетте, бул жерде менин таянарларым, менин колдоочуларым, бул менин өзүмдүн командаларым. Ошол командаларды мен, уруксат берсеңиздер, бир чакырып койсом. Команда жаштар комитети. Албетте, достор, ушул мээнет ушул жигиттердики болду, ушул кыздардыкы болду. Терең ыраазычылык билдирели. Бул жерде баардык факультеттин баардык активисттери бар. Өзүңүздөрдүн уулдарыңыздар үчүн, өзүңүздөрдүн жигиттериңиздер үчүн, кыздарыңыздар үчүн бир кол чабуулар. Акырында, сөзүмдүн акырында баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Алга Ошту, алга Кыргызстан, алга Тамашоо!